Манас университети — жалпы түрк дүйнөсүнүн руханий казынасы, маданий борбору. Бул тууралуу Кыргыз Түрк Манас университетинин 30 жылдыгына арналган иш чарада белгиленди. Бул убакыт аралыгында университет миңдеген жогорку квалификациялуу адистерди даярдап чыгарды. Ушул тапта алар өлкө боюнча түрдүү тармактарда жетекчи кызматтарды ээлеп жатышат. Белгилей кетсек, Манас университети Кыргызстандагы окуу акысы толук каржыланган жалгыз жогорку окуу жайы бойдон калууда. Университет бир катар ири долбоорлорду колдоо менен кыргыз тилин жайылтууда чоң ролду ойноп келет. Университет акыркы 4 жылда QS дүйнөлүк университеттердин рейтингинде алдыңкы 1000 окуу жайдын катарына кирип, эл аралык жогорку билим берүү тармагында салмактуу орунду ээлей турганы далилденди. Бул жетишкендик Манастын концепциясы менен миссиясынын айкын далили болуп саналат, деп белгиледи окуу жайдын ректору. Manas Üniversitesi'nin 30. Yılı kapsamında Манас университети ачылгандан бери кыргыз тилинде билим берүү багытында жакшы бир жол чырак боло алды деп ишенебиз. Биз дүйнөлүк рейтингде миңдикке кирген университетпиз. Бул багытта башка университеттерге тажрыйба бөлүшүп келебиз. Мисалы, пандемия учурунда окуу жай миңден ашык онлайн сабактарды тартып, Билим берүү министрлиги менен иш алып барганбыз. Мындан тышкары, жасалма интеллектти кыргызча сүйлөтүүдө Акыл ай долбооруна 3 миллиондон ашык сөздү киргиздик, сөздүктөрдү түздүк.